Кыргыз Республикасынын баатыры Залкар Манас Чечусуп Мамайды эскерүү күнү 2015 жылдын 5 февралында саат 17:00 филармонияда болот. Ааламдык даремети бар зор күчү менен эпос өзүн өзү коргоп келет. 20-21 кылымдын көсөмдөрү, туу көтөргөн баатырлары Сагынбай, Саякбай, Эшмат, Жусуп Мамай. Бүгүнкүнүн туу көтөргөн баатырлары улуу сөздөн баян айтат. Рух дүйнөсүнүн кенин казат. Келип, жан дүйнөнүн азыгынан алыңыздар. Калайык калк.